Кудаңыз досуңуздай, кудагыйыңыз сырдашыңыздай болсун. Жаттап алыңыз же сактап алыңыз. Эки үй бүлөнүн ортосундагы сыйырма түбөлүк болуп, туугандык алтын көпүрө бекем болсун. Төрүңүздөр берекеге толуп, кудалык мамилеңиздер куттуу болсун. Бүгүн уул үйлөндүрүп жаткан кубанычыңыздар эртең неберелүү болуп, үй бүлөңүздөрдүн аброюн көтөргөн бакыттын башаты болсун. Үйүңүздөр күлкү шаңга бөлөнүп, дасторконуңуздар ырыскыга толсун. Балдарыңыздар бири бирине тирек, сиздерге сыймык болуп, уулуңуздар үлгүлүү ата, келиниңиз ыймандуу эне болсун. Урпактарыңыздардын кызыгын бирге көрүңүздөр. Аллах Таала ушул кубанычыңыздарды көп кылып, ден соолугуңуздарга бекемдик, өмүрүңүздөргө бактылуу жашоо сыйласын. Тоюңуздар куттуу болсун деп айтсаңыз, сонун болот.